Бисмиллахиррахманиррахим деп башталбаган ар бир маанилүү иш натыйжасыз болуп, күдүк болуп калат деп. Бир гана бисмиллах менен башталган иштер берекелүү жана натыйжалуу болорун куттуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баяндаган. Чегибиз урабасын, дабасыз, дарт баспасын. Өнөр билимибиз өсөөр болсун. Кырманыбыз эгинге толсун. Молчулук болсун, токчулук болсун. Бисмиллахиррахманиррахим. Мээримдүү жана ырайымдуу жараткан Алла Тааланын исминен баштайын. Ассаламу алейкум урматуллах, урматтуу телекөрүүчүлөр. Берекелүү Рамазан телекөрсөтүүсү аркылуу кайрадан жүз көрүшкөнгө жаратканга шүгүрлөр болсун. Ыйык Рамазан айында өзгөчө бир жакшы бир күндөрдүн, учурлардын ичинде отурабыз. Ибадаттар менен, жакшы бир тилектер менен, дуалар менен айтор коштолгон ушул айда биздин дагы студиябызда өзгөчө бир коногубуз бар. Бул да Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын төрагасы, директору Абдыкаров Тойгонбай Жоробаевич. Кош келипсиз. Рахмат Жоробаевич. Алла Таалам туткан розоңуздарды кабыл кылсын. Рамазан айын куттуу берекелүүлөрдөн кылсын. Мына сиз жалпы эле дин тутунган Кыргызстандагы инсандардын сап башында мындайча айтканда координация кылып турган бир мекеменин башчысыз. Ошондуктан мен сизге бир бүгүн студия аркылуу ушул бир суроо узаткым келип жатат. Бул суроомдагы башта дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия деген эмне, бул ишмердүүлүгү кандай, тарыхы кандай, эле ушуга учкай токтолуп кетсеңиз. Рахмат Марс агай, өзүңүз дагы Рамазан айын куттуласын. Рахмат. Чакырганыңызга рахмат. Эгерде биз дин комиссиянын ишмердүүлүгүн айта турган болсок, анда бул биздин эң башкы мыйзамыбыз конституциядан башталат. Кыргызстан өз эгемендүүлүгүн алып, дүйнөгө өз мамлекет болуп жар салып, конституция кабыл алганда ошол эле бизге дин эркиндиги конституцияда бекитилген. Дин эркиндиги бекитилгенден кийин албетте ошо дин эркиндигин камсыз кыла турган мыйзамдар иштелип чыгып, дин комиссиясы түзүлгөн. Дин иштери боюнча комиссиясы ошол сиз айтып аткан дин иштерин жөнгө сала турган мамлекеттик диний саясатты жүргүзө турган дин комиссиясы түзүлүп, ошо мыйзамды аткарылышын көзөмөлдөй турган орган катары түзүлгөн. Албетте бул 26 жылдык тарыхы бар. Бир канча жетекчилер келип иштеп кетти. Бардыгынын максаты Кыргыз Республикасында ошол конституцияда көрсөтүлгөн дин эркиндигин камсыз кыла турган диний саясатты аныктай турган бир мекеме десек болот. Өз ишмердүүлүгүндө дин комиссия эмне менен алектениши мүмкүн? Ошол мыйзамда көрсөтүлгөн мыйзамдын аткарылышын, мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөө, диний уюмдарды каттоо, алардын ишмердүүлүгүн көзөмөлдөө, алардын уставында тартибине ылайык иштеп аткан ишмердүүлүгүн көзөмөлдөө. Ошондой эле дин кызматкерлеринде башка саясаттан ажыраган да билесиз, бизде мыйзам боюнча дин саясаттан ажыраган. Ажырады дегенде кандай? Бул диний ишмер өзүнүн иштөө аракетиндеги мезгилде саясатка аралашпайт. Албетте жаран катары эле дин ишмердүүлүгүн токтото турган болсо, ал саясатка аралашуу укугу бар. Шайлоого да, шайланууга да, депутат болгонго, мамлекеттик кызматка иштегенге да толук укугу бар. Бирок ошол дин ишмердүүлүгүн айкалыштыра албайт деген маселе да. Ушуну так биздин жарандарыбыз ажыратып билген зарыл да. Ошон үчүн дин ишмердүүлүгү аракетиндеги мезгилде гана, бирок өзү жарандын катары шайлоого, шайланууга, ошондой эле кыргыз жаранына көрсөтүлгөн укуктарга, милдеттерге толук ээ болуп саналат. Ошондой эле ошо бул дагы болсо, ошо дин эркин болсо, саясаттан оолак болсо, таасир болбосо, өз мындай ибадаттарын мындай башка дүйнөлүк нерседен таасирсиз аткарууга өлгө түзө турган эрежелер да. Мисалы үчүн караңыз, дин мамлекеттен ажырат дегенде, мамлекет эч качан дин ишмердин диний ырым жырымдарына, ибадаттарына кириш албайт. Мисал айта турган болсок, мисалы үчүн төрт маал намаз окуу, же мындай кыл, же кылам буяк деген, ал деген дин ишмердин диний тутумдун өзүнүн ынанына жараша өзүнүн эрежелери, ага эч качан аралашылбайт. Бирок мамлекет касыл мезгилде жардамга келет, адамдардын укуктары, ден соолугуна байланыштуу маселелер болгон, же финансылык байланышкан маселелер болгондо, албетте дин комиссия ошону мыйзамдын чегинде көзөмөлгө ала турган бир орган болуп саналат. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Анда бир дагы бир мындай суроо туулуп жатат да, Кыргыз Республикасынын диний чөйрөнү
координациялоодо өзгөчө мындай концепция иштеп чыгылган да. Мен билгенимизче бул концепция үстүндө иштедик. Бул абдан менин жеке баамымда абдан жакшы бир мыйзам болду деп ойлойм. Ушул жөнүндө дагы айтып кетсеңиз, балким көрүүчүлөрүңүзгө бул кээ бирлеринде балким бул маалым эместир. Ошо бир ушул жөнүндө эмне деп концепция бул деген эмне? Концепция деген бул ошол мен азыр эле айтып отурган сөздүн уланысы. Кантип иштөө тартиби. Мындайча айтканда, президент бизге указ кылып берди. 5 багыттан түзүлгөн эреже коюп берди. Ушул багытта алдыңкы 5 жылга бизге жол картабыз, программабыз. Бул биздин билим берүү жаатында болсун, улутаралык ынтымак, бизде билесиз, көп конфессиялдуу, көп улуттуу, көп тармактуу мындай өлкөдө жашайбыз да. Ошол себептен ошолорго да ынтымактар. Диний концепцияда жазылганда конституцияда башка беренелерге да мындай каршы келбей турган иш жумушта жазылган да. Ошондой эле 5 багыттан турган бизге жол картасы түзүлгөн. Албетте муну президентибиз 21-26 азыр акыркы биз иштетип аткан концепция болсо, бул эми андан мурунку концепциянын улантысы. Ошол эле мезгилде өкмөт башы биз аны башка баардык тийиштүү мамлекеттик органдардын катышуусу менен ушуну аткарылышына бизге мындай механизмди түзүп берген да. Ошол себептен биз ушул 5 жылдык ушул алкакта иштейбиз. Концепция каяктан келип пайда чыгат? Концепцияны биз отуруптуруп эле каалагандай жазып койбойбуз. Ошол эле диний уюмдар менен координация болгондон кийин ошолордун диний уюмдардын ишмердүүлүгүн жакшыртуу боюнча алардын көйгөйлөрү жазылган чечүү. Баамдасаңыз ушул жерде жазылып турат концепцияда. Кыргызстан ислам дининде ханафи мазхабы матурди акыйдасында ишмердүүлүгү аныкталсын деп. Бул каяктан келген? Бул муфтияттын сунушу болот да. Көрдүңүзбү? Ушундай жол менен гана барсак бизде жана дайыма биз айтып отурган салттуу динди жайылтууга бизге жардам болот, өбөлгө түзөт. То есть ушуну популяризация, ушуну алдыга жылдырыш керек, ушуну менен гана аныкталыш керек деген эреже мына ушул концепцияда багытталган. Демек кандай болуп турган болсо, бул жанагындай радикалдуулукту алдын алуу, мисалы үчүн туура эмес агымдардын кирип кыргыз элинин биримдик ынтымагын мусулмандар арасында бузууга өбөлгө мындай бөгөт кое турган бир кадам турбайбы? Абдан жакшы, Алла ыраазы болсун. Дагы бир суроо, мындай жеке да суроо деп айтайынчы, Рамазан айы сиз үчүн кандай өтүп жатат деген ушул суроону бергим келет да. Негизи Рамазан айы катардагы мусулман катары мен дагы ушунчалык чыдамсыздык менен күтөм. Мен бала кезимен айтылбаган нерселер, биринчи жолу сизге айтайын, мен дагы алгач кичинекей жашымда медреседе бир аз окугамын. Мен дагы жаш балдарга окшоп жа рамазан айтканмын. Жа рамазан айтып мен дагы рамазан айын күткөн мусулмандардын биримин. Албетте мен да орозо кармаймын, чыдамсыздык менен күтөм. Алгачкы биринчи 3 күндүктө үйүмдө катым Куран кылдырттым. Машалла. Бизде белгилүү болгон азиретти муфтий болуп кеткен Замир кары баш болгон карыкелер келип үйүмдө ушу берекелүү рамазан айында катым Куран окушту. Ата энебиз менен, бала чакабыз менен, үй бүлөбүз менен баарыбыз рамазанды чыдамсыз менен күтүп, биз да ушул рамазандын эң бир жакшы күндөрүнө бүгүн балкып жыргап турган мезгилибиз. Алла ыраазы болсун. Мына ушул балкыган жакшы сезимдериңиз улана берсин буюрса, мына да нечендеген рамазандарга жеткирсин Кудай таалам. Дагы бир нерсе жана баса белгилеп кеттиңиз, Кыргызстан көп конфессиялуу өлкө дедиңиз да. Бул көп дин тутунган инсандар бар деген маселе да, туура бар кандай диндер бар деген. Андай боло турган болсо, диндердин арасындагы диалог маселеси бүгүнкү күндө кандай болуп жатат, кандай жүрүп жатат жараяны? Бүгүнкү күндө бул боюнча биз атайы диндер аралык ынтымак деген бир коом түзгөнбүз. Коом эмес, уюм түзгөнбүз дин комиссиянын алдында. Ал бизге ушу каттоодон өткөн баардык диний уюмдун өкүлдөрү, ал православ болсун, католик болсун, мусулман болсун, биз биргеликте ушул ортодогу келип чыккан проблемаларды, көйгөйлөрдү, коркунучтарды жана сиз айтып аткан радикалдуу көз караштагы алдыга эмне коркунуч болсо ошону чече турган бир уюм түзгөнбүз. Албетте мусулман жааты бизде Кыргызстанда эң көп болгондуктан биз мусулман лидерлери муну мындай жоопкерчиликтүү менен кабыл алат. Себеби биздин электорат көп, биздин мүмкүнчүлүктөр көп дегендей мындай титулдук нем болгондукка байланыштуу көп эсе биздин жардамыбыз көбүрөөк болот да. Бул болсун жанагы билесиз чарбалык жумуштар менен деле мындай болуп калат да. Бир көрүстөндүн темирин бузуп кое турган болсо аны эч качан биз барып алып
диндер аралык касташуу, диндер аралык мындай араздашуу деп түшүнбөшүбүз. Жернен дароо чечсек, бул мындай коомчулукка жайылбай турган маселелер аябай көп. Сөзсүз түрдө алардын майрамын сый урмат менен барып куттуктап, алардын иш-чараларына катышып, сиз өзүңүз билесиз, канча деген биз иш-чара өткөрөбүз. Бардык диндин өкүлдөрү келип калышат. Бул болсун бак тигүү, билесиз, премьер-министрдин катышуусу менен бак тигебиз, бул болсун спорттук мелдештер, бул болсун жана конференциялар, бул болсун жана субботниктер, буюрса дагы уюштурабыз. Бул деген ошол Кыргызстан биздин жалпыбыздын өлкөбүз, кыргыз жараны деген концепцияны алкагында да биз өзүбүзгө көрсөтүлгөн программалар аны иштейбиз. Улуттаралык ынтымак деген бар, биз иштейбиз. Калпак майрамында билесиз, бардык диний конфессиянын өкүлдөрү башыбызга калпактарды кийип алып чыгышып, мына Кыргызстанда жашайбыз, Кыргызстан баарыбыздын өлкөбүз, ушул Кыргызстан бизге дин эркиндигин берди, Кыргызстан биздин укуктарыбызды мындай коргоп берип атат, динибизди коргоп берип атат деген максатта алардын баардыгына биз башын бириктиргенге мындай жетишкенбиз. Бул аябай кандай жакшы программаларыбыз бар. Быйылкы жылга да программа көрсөткөнбүз. Бизде бир чиркөөдө иш чара боло турган болсо, мусулман жаат менен дагы былтыр билесиз, биз керуен уюштурганбыз. Керуен уюштуруп, ушул токмоктон буранадан баштап караколдогу жанагы биздин жыгачтан салынган мечит бар, ошол эле сыркалы немелер бар, чиркөөлөр бар. Чиркөөлөрдү да ошо бардык диний уюмдар менен бир автобузга салып алып, ушу Кыргызстаныбызды кыдырып, ошо жанагы достопримечательность деп коет, ошо элгертен кыргызчасы. Мейман дос болгон жерлер. Ошондой мурас болгон биздин диний объектилерди көрсөтүп, бири бири менен тааныштырганга жетишкенбиз. Бул да болсо алардын ынтымактуунун чоң немеси болуп саналат. Бул дайыма биздин приоритеттүү максаттарыбыздын бири бул. Рахмат, рахмат. Мен өзүм байкап жүргөн жерим, ал диндер арасында эле эмес, бул ислам дининин ичинде дагы бүгүнкү күндө абдан көп жамааттар бар, бөлүнүп эмес, балким жамаатташкан учурларда сиздер мына демилгениңиз менен жамааттан асыл ынтымакка чакырууда атайын ынтымак чайын уюштуруп жүрөсүз да негизи. Бул жөнүндө кыска айтып кетсеңиз. Эми баарыбызга белгилүү бир эле көйгөй бар да. Кыргызстанда баамдасаңыз акыркы күндөрү бир уникалдуу метод түзүлүп баратат да. Уникалдуу метод түзүлүп баратат. Муну ачык эле айтышыбыз керек. Көп өлкөлөрдө биздеги ишмердүүлүк кылып аткан диний уюмдар тыюу салынган. Бизде бар. Эмне себептен? Мына ушул биздин сиз айтып аткан бир столго отуруп чай ичип, проблеманы алдын ала чечүүнү алдыбызга максат кылып, ошо чечүүгө биздин ошолордун ынтызар экенинен жыйынтык берип атат булчу. Адамда бир бар тандоо да, бир бар шайлоо. Шайлоого кандайдыр бир укуктар болушу мүмкүн. Сиз 18 толушуңуз мүмкүн, сиз ошонун жараны болушуңуз мүмкүн, акыл эсиңиз жайында болушу мүмкүн. Бир ченемдик нерселер бар да. Адамдын тандоосунда чек жок. Адамдын тандоосу ичинде болот. Ага зордук кылып, ага мындай кол салууга мүмкүн эмес. Аны эмне кылып ынандырыш керек? Ошол ынана турган сөздөр менен, ошонун далил менен, мамиле менен, ошондой илим менен, адеп акылак менен, сөз менен жеткиргенде гана ынанымы өзгөрүлүшү мүмкүн. Зордук менен ал өзгөрүлбөйт. Кандай дедиңиз? Акылсыз ба? Ошондой эле бизде мына Кыргызстанда эгемендүүлүк алгандан бери биздин балдарыбыз бардык чет өлкөлөрдөн окуп келди. Мына сиз Египеттен окуп келдиңиз, менин кабарым бар. Биздин азирети муфтүбүз Түркиядан окуп келди, азыркы азиретибиз, мурункусу Египеттен окуп келген, Бухариден окуп келгендер бар, Чубак ажы немеден окуп келген, Меккеден окуп келген, Максат ажы Пакистандан окуп келген. Макулсузбу? Макулсуз. Албетте 10 жылда окуп келген адам ошол өлкөгө болгон сүйүүсү, ошол өлкөгө болгон адаттарга кичине болсо да ал жугат да. Кандай дедиңиз? Өзүңүздүн агайларыңыздын, устаздарыңыздын жүрүм турумдары, алардын кийген кийимдери, ошолор бир аз да болсо сизге мындай сүйкүмдүү болуп калат. А Кыргызстан ошондой ар ким ар жактан алып келген салттарды кошуп келе берсек, биздин кыргыздар дагы билесиз, өзгөчө мындай кыял жоругу бар, өзгөчө мына пикири бар эл болобуз. Билесиз да? Бизде мындай адилетсиздик мындай менен башкарууга мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бизге мындай ынандырсаңыз, ушу төбөдөн урсаң дагы макул болот. Ынанганда гана, адилеттүү сөз айтканда гана кыргыз эли макул болот. Мындай өзүнүн бир өзгөчө кыял жоругу бар элибиз. Биз мындай эмоционалдуу эл болобуз да. Ошон үчүн мында максатыбыз ушу бириксе, бирдиктүү модель түзүлсө, кыргыздын адатына ылайык келе турган кылсак, ошондой жалпы элибизде ошону кабыл алса деген максат да. Дин бир эле, көп жолу айттым бул сөздү, дин бир эле, ошол эле дин кыяматка чейин ошол эле. Бирок жайылтуу методу ар кандай болуп атпайбы? Жайылтуу методу ар кандай. Мынакей
Bizde bir tayfa var. Kasın şümgiyi bile kitap okutup, zaldarga okutup, cinav alıp duruyor. Özün cinavlaştırını ötüp, din cahilik tutan. Bizim din uyumlar var. Oh. Anıka da tura. Bir uyumlar var. Çok peygamberimizi okşup, eşikte takıldatıp, ağa çakırık, casaş kerek. Oşonda ana berek olup diyen tayfa var. Anıka da tura. Alımlarımız var. Gelgile ilgerde eldir alın alına gelgen. Men şere sağ param sizler şere gelgile degen tayfa var. Alda tura. Bir oşonu bak kantken de başın biriktiriyoruz. Biz hem yaşlı ülkeyiz de. Biz din erkinliğimiz emas, memleketimizin özü egemenliğin 30'un tegerek olup bay. Kanday dediniz. Tura. Bu uçurda biz dünyalık ellerge okşap tacırıva alıp getişiyoruz. Ayvayla gıyın. Oşun için biz izleniş yolundayız bugün dele. Özünce bir model izliyoruz. İzleniş. Buna. Biz Kırgız modeli degen de düşünüyoruz da Kırgız'a alıp getiriyoruz. Yok. Oşunu bir Kırgızların bardığı kavla alatırken bir modeli tüzülse. Doğru. Oşul bağırlı nesillerden tüzülse diye. Misal için buna gel. Saat bir yarımda bize namaz okuladı. Makulsuz bu. Doğru. Dünyada yok bunday. Gevir ölkülü saatin özü, cevesi. 12'den 48 müddet günde giret gevir uçurlarda. Birok birden 30 müddet günde yıl boyu vakti çıkıp etmeydi. Yıl boyu. Birok bizde ne oldu? Şu namaz okuyanlarga, cumaya gelgenlerge bir düktü olsun deyip şu ağacın mezgilinde ona abi bu adamla bizde bir oşol boyunca bir hadis alımımız var emes mi? O astronomi. Oşol kişi bunaki bir düktü tertipke salıp koydular. Namaz vaktileri hazır. Bardığımızda talaş yok olup kaldı. Oşol bir saat bir yarımda namaz okulganız. Ama şu kırgız madeleme emni. Şu siyahtı başkaları da vardı bir düktü olsa degen, o şu siz ayıt otkan her bir öküldün, camattın, liderlerinin biz bağırlaşıp dursak, çay üstünde söylesek, problemalarda başka auditoru emez, o şu çayın üstünde auditoru da alımların arasında çeçilip, göygölerde bir düktü bir modelge gelsek, talaş tartışlar o şerde olsa degen maksatlarımızda, abi şükür acı rahmat şu asa kaldı kalıp, bu özün cemişlerin beri da siz de o şerde mi çöz bilesin. Oho, buyursa rahmat Allah razı olsun. Kısa bir reklam altını odan gün kayra efirinizge kaytavuz. Зиярат KG туристик агенттиги жалпы мусулмандарды умра сапарына чакырат. Биздин командада сиздин сапарыңыздын ар бир деталына кам көргөн тажрыйбалуу ажы башчылар бар. Көрсөтүлгөн кызматтардын сапатын бузбастан, атаандаштыкка жөндөндүү бааларды сунуштайбыз. Унутулгус умра сапарына биз менен аттаныңыз. Клиника Бикар. Лечим сердце от чистого сердца. Табигый чийки заттар, заманбап, уникалдуу технология азыктардын витаминдерин жана табигый даамын сактоого мүмкүндүк берет. Продукциялар ундун жогорку сортторунан жасалган. Сонун даамы жана мыкты сапаты бар. Заман өзгөрөт, технология жаңыланат, бирок салттар өзгөрбөйт. Чабрец. Накта кесме. Анда эмесе эфирибизди кайра улайлы. Абдан жакшы бир теманын айланасында мына ачык айкын баяндап берип атасыз. Алла разы болсун сиздерден дагы. Мен дагы бир суроо узаткым келип жатат сизге дагы, Таңбай Жырбаевич. Мына биздин дин туруу саясатыбыз башка өлкөлөргө салыштырмалуу башкача деп айттыңыз да. Мындай айырмаланган, тыюу жолу менен эмес, балким аны бир оңдоп, түздөп, түшүндүрүү жолу менен болот депчи. Ошондуктан бул жаатта сиздер түшкөн өзгөчө мындай мамлекеттин иштери боюнча мамлекеттик комиссияга түшкөн анын мониторинг кылуу, анализдөө деген нерсе бар да сиздерде. Ушул жаатта эмнени айта аласыз? Деги эле биз азыр бүгүнкү күндө кандай нукта баратабыз? Эми бизде диний абал туруктуу. Диний абал туруктуу. Буга ошо биздин аалымдарыбыздын мындан мурунку бизге ушул динди мурас кылып таштап кеткен чоң-чоң биздин устаздарыбыздын албетте эмгеги чоң. Эми максат ушул динди бизде урпактарга кандай өткөрүп беребиз. Бүгүнкү ааламдашуу заманында
бүгүнкү саясатташкан заманда ошол атабабыбыз бизге мурас кылып калтырган, салт кылып калтырган ушундай аруу сонун таза динди, ислам динин кийинки муундагын. Бул дин деген бул чоң философия, бул деген адамдын жашоосу. Аны мына бурмалап искажать этип койсоңуз, бул кийинки муунга башка тартиптеги адаттан сырткаркы тартиптеги исламды таштап кетсеңиз, исламдын жоголуп кетишине же биздин ислам жоголуп кетпейт, биздин өлкөбүздөгү ошонун ишмердүүлүгүнө мына кооптуу абал түзүлбөсө деген чоңдор жоопкерчилик басат да. Албетте буга президенттин чоң тапшырмалары бар. Биздин жетекчилердин тапшырмалары бар. Ошол себептен биз дин комиссиясы дайыма мониторинг жүргүзүп, аалымдар менен биргеликте иштеп, жанагы эле мурунку айтып аткан сөзүм улансы канткенде ушундай кылабыз. Мындаки азирети муфтинин башчысы менен сиз дагы барсыз, биз Бухари өлкөлөрүнө барып, биз мындаки биз талашсыз ислам дини ханафи мазхабы ушу Бухари өлкөлөрдөгүлөр талашсыз болгон. Бул биздин ханафи мазхабын жайылсак, бул азыр бүгүнкү советтик өлкөдө эмес, тээ советтик өлкөдө деле өзүнүн ордун тапкан талаш тартыш болгон эмес. Ошо илгерки советтер союзундагы атеисттик доордо дагы ислам динин өзүн жоготкон эмес. Эмне себептен? Мына ушул бизге калтырган ханафи мазхабы гана ушундай жолду тандайт экен. Ошон үчүн ушуну улантайлы, ушунун тажрыйбасын жүргүлө, Бухариге барайлы, Самаркандка барайлы деп ыйман керуен кылып өзүн башында болуп барып келбедик беле, билесиз да. Кандай кылганда ушундай болгон, илгерки тажрыйбалар кандай болгон, эми биздикиндей учур жаңы болгон үчүн биз ушундай коркунучтардын алдын ала сезимтал болуп мындай кайталап албайлы, коркунучка кабылып калбайлы деген максат да. Ошол себептен ушул концепцияны кабыл алганыбызда ошол, аалымдарыбыз менен керуен уюштурганыбызда ошол, бизден эми эч кимге жашыруун эмес, биз чоң чоң аалымдар, илимдүүлөр борборго топтолуп калган да чындыкта. Биз дайыма айтабыз, эми балким ошо биздин региондордо ошондой шарттар азыраак болгонуна байланыштуу, эми мына азыркы жетекчилик келип туруп бизди мындай көрүптөс, көп жактан экономикалык жактан социалдык жактан өзгөрүүлөр мындай чоң болуп атат. Балким биз ушул аалымдарыбызды жер жерлерге, региондорго мындай таратышыбыз керек да, ошого жетишибиз керек. Себеби мындай базар экономикасына байланыштуу аалымдарга деле оокат тиричилик керек, аларга деле жашоо керек дегенде эми туура эле түшүнүү менен кабыл алабыз, баардыгы борбордук Бишкекте топтолуп калган, топтолуп калган. Билесиз, баардык аалымдарыбыз Бишкекте жашайт, региондордо жок болуп калды дээрлик. Эми аз болуп калды, жок дегенге болбойт, эми аз болуп калды. Ошол себептен биз ыйман керуенин уюштурдук. Максатыбыз эмне? Ошо муфтиятта болуп аткан саясат, муфтиятта болуп аткан жанагы диний концепциядагы иш аракеттер айылдарда да жайылса, бирдиктүү фатвалар болсо, бирдиктүү жанагындай сабактар болсо деп мындай керуен уюштурганбыз. Ошол сиз айтып атканды ушу канткенде биз сактап калабыз деп. Азыр мынакей кече жакшы кабар уктум, муфтиятта колл центр уюштурулуп атат да. Бул бирдиктүү фатва жооп бере турган, суроо жоопко жооп бере турган бир терезе ачылып атат да, күнү түнү мындай кандай деп коет, мындай байланыш 24 саат байланышып жооп берет. Бул дагы жетишкендик. Эми билесиз, чакырыктар күндөн күнгө жаңыланып атат. Глобалдык жашоодо ушундай экен. Бул немеде биздин пайдасын көрүп атабыз албетте, мына социалдык сеттердин, анын зыяны да аябагандай чоң болуп атат. Балдарыбызды көрүп атабыз, азыр англисче сүйлөп баштады, орусча сүйлөп баштады. Сиздерде да ушундай көйгөй барбы? Элде эле бар, жалпы эле көйгөй. Аны кантишибиз керек? Ошону чечүү жолдору кандай? Ким аркылуу чечишибиз керек? Биз сиз айтмакчы, улут аралык ынтымакты бекемдешибиз керек, баардык улуттардын башын бириктиришибиз керек, дин аралык ынтымакты бекемдешибиз керек. Динди көркөм, диндин салымы чоң болуп атат, бул чоң идеология болуп атат. Жаштарыбыз ошо менен суугарылып өсүп келе жатат. Азыр мечиттерге барсаңыз, жалаң жаштар толтуруп атат мечиттерди. Алар эмнеге келип атат? Ошо жакшы сөз укканы келип атат. Ошол жерде адилеттүү сөз, пайгамбардын сөзү айтылганын уккусу келип атат, Алла тааланын өкүмдөрүн уккусу келип атат. Ошолорго биз туура динди, таза динди өткөрүп бербесек, бүгүнкү күндө аларды буза турган кызыктар адамдар көп болуп атат. Билесиз, азыр мына интернет деген бир баракет чыккан, интернетте интернет аалымдар бар, алардын артында ким туруп атат, максаты эмне экенин биз билбей калып атабыз. Биз мына бизге окшогондордун орто муундардын сөздөрүн жеткире турганга аалымдар аркылуу жеткирбесек башка бизден айла жок. Ошон үчүн биз дайыма аалымдардын башында ынтымакты сакташыбыз керек. Туура динди жайылтууга бизге өзүбүзгө бир максат кылышыбыз керек. Анан мамлекет тараптан башында айттым, президентибизден баштап дин комиссиянын жетекчисине чейин баардык жетекчиликтер ушу дин эркиндиги болсо, ушу дин бузулбаса, динге кандай гана шарттар болсо, биз аракеттебиз. Дайыма күнү түнү биздин президентибиз ага көзөмөлдөйт,
Биз жардамыбызды эч качан аябайбыз. Дин бизге болушу керек, таза дин болушу керек. Рахмат, Алла разы болсун. Соңку суроом ушул болсо, деп баягы сурайын деген нерсем бар болчу. Чубак ажы раматылык, Чубак ажы менен замандаш болуп, саналаш болуп, дос жаран болуп калдыңыз. Интервьюларыңызды көрүп жүрөбүз, абдан жакшы бир интервью бердиңиз. Ошол ушул достуктун айланасында ошол ал кишинде эскербесек болбос. Айланасында мен ушул бир дин өкүлү, жөсөм бир дин тутунган бир инсандын модели кандай болуш керек дегиле ошонун негизинде айтып берсеңиз. Кыргызда бир жакшы сөз бар го. Кыргыздын өңү чокмордун өңүндөйдү. Кыргыз исламы Чубак ажынын исламындай болсо жакшы болот эле да. Мына Чубак ажы ошол ортолук сөздү таап алды да. Адамдар жөндөн жөн эле бирөөнү кадырлап сыйлап койбойт, билесиз. Туурабы. Адамдар жөндөн жөн эле бирөөгө мындан түштүктө айткандай тән берип койбойт. Кандай дедиңиз? Туура. Ага адамдын ошо дүйнө тааныму, ошо нандастырган сенин сөздөрүң, аракеттериң өзү ошо образыңды төп келиши керек да. Чубак ажы ошондой ортолукту кыргыздын ичинен таап алды да. Ислам менен кыргыздын салт санаасын, маданиятын, даже кыргыз тилин ал киши аябай билимдүү болчу, билесиз. Ал аябай кандай грамотно жазат эле. Ал киши катарларда оңдоп турат эле дайым. Өтүрүп тачкасына. Ал мектепти алтын медал менен бүткөн киши. Ошону мына ортолукту таап алган киши болду да. Аттиң ай ушул киши болгондо, балким сиз экөөбүз азыр ортого коюп аткан проблемаларды чечүү жолу мындан да жеңилирээк болот эле да. Жеңилирээк болот эле. Бул киши ушундай бир моделди ойлоп тапты эле. Чубак ажы айткан жерде маселе талаштар токтоп кала турган деңгээлге жетти да. Мына бүгүнкү күндө деле жашыруун эмес. Мына даватчы боюнча маселе чыкса, Чубак ажынын сүйлөгөндөрүн дават боюнча чыгарат. Кандай деди? Норус боюнча Чубак ажынын айткандарын чыгарат. Желек боюнча Чубак ажынын айткандарын чыгарат. Чек ара боюнча Чубак ажын. Демек бардык маселеде айткан экен. Бунун уникалдуулугу жөн эле биздин исламды жайылтууда эмес, коомдо болуп аткан көйгөйлөрдө да исламда ошо чечүү жолу кандай болгон ошону айтат эле да. Кем байлык болсун, улуттаралык ынтымак болсун, мамлекеттик жанагы мародерлорго чейин айткан. Билесиз да, мародерлордун өкүмү кандай болот бул жашоодо. Бул айтылбаган маселе жок эле да. Анын уникалдуулугу ушунда эле кыргыздардын тилин тапты эле. Жөнөкөй сөз менен айтканда кыргыздын тилин таап алды эле. Эми биздин элге кандай модель болсун эми? Чубак ажынын кандай модель болсун? Ошондой модель. Чубак ажынын сөзү ушул. Досум, васатия деген сөз ошо кишиден. Васатия ортолук жана таза. Ортолуктан алайлык баары жакшы болот. Бардык тараптын кызыкчылыгын ортого коюш керек да. Аны көгөрүү мындай меники гана туура деген. Меники гана туура көк беттик бул жана радикалдуулукка апарат да. Радикалдуулукка апарат. Барып барганан кийин анын өсө бериши мүмкүн. Ортолук васатия жолу менен барсак, кыргыз модели деген сөз ушул да. Биз өзүбүзгө ылайыкташтыра алайлык. Шариаттан чыкпай турган өзүбүзгө ылайыкташтырган эреже менен алып барайлык. Мурас болсун ошо. Улуттан улутка мындай мындай урпактан урпакка жайыла турган бир модель болот. Чоң рахмат, абдан жакшы, абдан сонун бир мындайча кандай бир маек болуп жатат. Эми албетте бул маек уланда берсе абдан жакшы болмок эле, бирок убакыт деген ушундай экен, чектелүү. Андыктан сизге эркин бир микрофон берейин, элибизге кайрылып, ошо куттуу Рамазан айынын берекеси менен айта турган кебиңиз бардыр балким журтубузга, элибизге, мусулмандарыбызга. Ошону бир кайрылып кетсеңиз. Урматтуу кыргызстандыктардын баарын бүгүнкү ыйык Рамазан айы менен куттуктайм. Ушул ыйык Рамазан айында баарыбыздын ибадаттарыбыз кабыл болсун. Амин. Аруу тилектерибиз, жаратканга болгон аруу тилектерибиз, ар бирибиздин ичибизде сураныштарыбыз бар, жаратканга болгон сырларыбыз бар, ушулар кабыл болсун. Амин. Элибиз тынчтыкта, токчулукта жашасын, элибизге, мамлекетибизге өнүгүү өркүндөө болсун, дин исламга күч кубат болсун. Элибизди дагы бир жолу Рамазан айы менен куттуктап, бардык жакшылыктарда өнүккөн Кыргызстанды бирге курууга баарыбызды мындай тилектешмин. Чоң рахмат, Алла сизден ыраазы болсун иншалла. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мекенди сүйүү ыймандан деп айтылат. Ошондуктан ыйман инсанды инсан кылат, балким инсанды султан кылат дейт. Келиңиздер, ар бир жан дүйнөсүндө ыйманын ташып жүргөн инсан куттуу Рамазандан, Рамазандын берекесинен куру калбасын. Деги эле мына өлкө башчыбыздан баштап мамлекеттик кызматкерлерибиз дагы жүрөгүндө бекем Аллага болгон ишеними, тилинде ошол элге, журтубузга болгон жакшы бир кеп кеңештер болуп
турган учур чалып деңгээлде, демек биз элибиздин келечегинен деп билебиз. Андыктан Рамазан айы куттуу болсун, Алла Таала туткан розоңуздарды кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кыргызстандын бийик тоолорундагы чөптөрдүн гүлүн терип оттогон, жанга даба болгон подумалдын эти менен, табигый таза булактан суу ичип өскөн буудайдын уну менен. Ашпозчулар жөн гана жасабай, жүрөгүн, жан дилин, аруу, таза пейилин кошуп түйгөн Нукурада. Беш манты Нукурада. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Берекелүү Рамазан программасынын берекелүү ашкана бөлүмүндөбүз. Бүгүн бизде коноксу Мухамедов Султанбекке кош келиңиз. Саламатсыздарбы, орозуңуз кабыл болсун. Бүгүн буйруса эмне жасайбыз, эмнелер керектирет, ошолор тууралуу айта кетсеңиз. Бүгүн биз жасайбыз силер менен бир восточный салат. Анан бизде биздин жасаган котлетибиз бар. Ошолду мен силерге башка вариант менен көрсөтүп берем котлети. Бизде азыр убакыт ченелүү болгондуктан, 5 мантынын өздөрүнүн чыгарган ошол котлетин атайын духовкага салып койдук. Канча убакытта бышат ошол тоо? 5-7 мүнөт. 5-7 мүнөткө. Ал арада анда биз мынакей салатыбызды жасап баштайлы. Салатка эмнелер керектирет? Бул жерде азыр көп нерсе көрүп турабыз. Керек болот. Бир помидорду бөлөбүз. Узунунан ичке кылып туурап атат байкебиз. Негизи бул салатты жөнүндө бир аз маалымат бере кетсеңиз, мисалы бул жерде азыктарын көрүп эле, керектүү жер жемиштерди көрүп, витаминге бай экенин көрүп атабыз, анан ушул салат жөнүндө да маалымат бере кетсеңиз. Бул мындай восточный деген сыяктуу салат да, мындай бир аз кандай десек болот, ашказанга жеңил отурат окшойт, табитта ача турган салат э. Бул мындай бир аз мындай кисло остренький салат да. Мынакей бадыраңды узунунан кылып кыйгачынан кесип алды. Мынакей көргөнүңүздөрдөй бадыраңды ортосунан бөлдү жана ошондой эле узун узун э кылып туурат. Андан кийин пияз алабыз, кызыл пияз. Негизи ушул кызыл пиязды эмнегедир көбүнчө салаттарга колдонот да, мунун себеби? Бул мындай бир аз мындай жумшагыраак болот да. Тете обычный пиязга караша. Жумшак жана ачуусу эмне азыраак? Ачуусу азыраак да. Болгарскийди дагы узунунан майда кылып туурап алдык, кызылын андан кийин сарысын э. Ооба. Бул салаттын аталышы жөнүндө айтсаңыз, эмне үчүн восточный деп аталып калган? Балким тарыхын билсеңиз. Эми бул мындай ингредиенттер бүт бар, мындай восточный оттенок болуп атат. Ошон үчүн бул салат мындай восточный болуп калды да. Бул жерде морковка бар, перец, помидор, бадыран, пияз, анан уйдуку тили бар. Бул уйдун тили экен. Бул бышыруу жолун да бир эки айта кетсеңиз. Бул кадимки обычный эле бышырабыз, жашынакай бышырабыз, 4-5 шат пияз менен кайнатып, там пияз менен чеснок менен дамы жакшы чыгат. Анан тазалайбыз, анан мындай жашынакай восточный салат болот. Узун узун кылып кичинекей кылып тууралыптыр. Андан кийин анан бир аз дагы кинза туурайбыз. Мынакей азыр кинзаны туурап коштук. Ушунун кинзанын ордуна дагы эмне колдонсок болот? Мисалы көпчүлүгү сүйө бербейт го. Эми кээбирде мындай жашыл укропту кошсок болот, жашыл пиязды кошсок болот. Көк пиязды э, узунунан кылып. Кээбирде если вообще жебесе анда кошпой эле койсо боло берет. Боло берет. Биздин салатыбызды туурап даярдап алдык. Эми эң акыркы этап бул бир аз паприка кошобуз. Анан соус. Соус. Баса айта кетели, биз салатыбызды туураганча котлетибиз даяр болуп калыптыр. Мынакей бышырып даярдап алдык. Мынакей салатыбыз да даяр болуп калды. Аны
Бул тарелкага салалы, э? Угу. Мынакей биз азыр чыгыш салатын даярдап алдык. Чынында аябай даамдуу жана ошондой эле сонун көрүнүп турат. Көргөнүңүздөрдөй бат жана ошондой эле мындай үйдө болгон эле оңой табылчу азыктар менен жасалды. Муну дагы коздойбузбу? Ооба. Эмне менен коздойбуз? Бир аз эле кунжут кошобуз болду. Мынакей эми эң акыркы этап кунжут менен салатыбызды кооздоп алалы. Көз өлчөм менен эле өзүбүз каалаганча сээп кооздоп алабыз. Мына бизде восточный салат даяр болду. Эми тамагыбызды кооздой эле экинчи этап. Мынакей көргөнүңүздөрдөй биз көргөзүп коебуз сиздерге сонун салат чыкты. Бул идиштеги жөнүндө айта кетели. Эмне бар? Тагырагы картошка пюре даярбыз. Алдын ала даярдап алдык. Билесиздер, бизде убакыт аябай ченелүү. Бул картошка пюрени даярдап атканда кандайдыр бир дагы бир нерселер кошулдубу ичине? Ооба. Мисалы? Сливочный масло, сүт коштук. Көз өлчөм менен эле, э? Анан картошканы эзип алдык. Андан кийин мынакей биздин котлет духовкада бышты, мечте. Картошка пюребиздин үстүнө атайын котлетибизди коюп алдык. Бул мечте канча мүнөт бышты? 7 мүнөттө бышты. 7 мүнөттө. Аябай бат даяр болду. Анан эми эң акыркы этап бул жакта. Үстүндө бул шампиньон, шпинат менен сливочный соусу. Сливочный соус. Көргөнүңүздөрдө аябай сонун көрүнүп атат, даамдуу. Ушул эле, башка эч нерсе кошулган жок бул жака. Жок, эч нерсе. Бул соусту дагы башка кайсыл тамактарда колдонсок болот? Эми сливочный соус ар мындай көп түрү бар да. Могу жерде эң классический ошол да. Обычный соус. Башка тамактарга дагы кете берет. Эң акырында ушул тамагыбыздын четтерин атайын кызыл калемпир менен кооздодук. Бүттү, э? Бүттү. Мынакей көргөнүңүздөрдөй бат жана ошондой эле сонун даамдуу тамак менен салат чыкты. Эгер жасоону кааласаңыздар анда ушул рецепттер менен жасасаңыздар болот. Сизге дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Атайын убактыңызды бөлүп ушундай сонун даамдуу тамактар жасап бергениңизге. Чынында сонун даамдуу көрүнүп турат. Ушуну менен биз берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эң акырында сизге эркин микрофон. Сиздерге да рахмат, туткан ырыбыңыз кабыл болсун. Сизге да ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен биз берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө аман болуңуздар, саламатта калыңыздар.